Сеп турмуш курган кезде кыздын артынан бериле турган дүйнөсү. Ата баба салты боюнча аны кыздын апасы кичинекей кезинен баштап даярдайт. Ага ата энеси менен бирге туугандары да өз салымын кошоп жетишпеген нерселерин толуктоого жардам берет. Ал эми бүгүнкү күндө кыз Севин атайын адистер сиздин табетиңизге ылайык даярдап берет. Ишкер Асель Өскүнбаеванын бул иш менен алектенип келе жатканына 5 жыл болду. Ал апасынын кол өнөрчүлүктөгү ийгиликтерин көрүп ушул тармакка өзүн арнону чечкен. Айтымында улуттук салтты сактап, заман талаптарына да жооп бере турган нерсе керек. Ушул багытта сепке кире турган жууркан түрлөрүн бири-биринен өзгөчөлөө үчүн салына турган оймо чиймилерде Аселдин өздүк колтамгасы бар. Биринчи тапшырыгын интернет аркылуу алган чебер бүгүнкү күндө Казакстандын булуң бурчунан тапшырыктарды кабыл алат. Биздин солтүстүк жагында көп түрү жок. Кыздын севин даярдоонун өзүнчө сырлары бар. Бизде түндүктө жууркандын көптөгөн түрлөрү бар. Алар бири-биринен көбүнчө көлөмү менен айырмаланат. Ал эми батыш аймакта, тагыраак айтканда Маңгыстоо облусунда алар көп түрдүү. Албетте алар мени ооз катары абдан кызыктырат. Жаздыктарда бири-биринен өзгөчөлөнүп турат. Жогоруда айтылгандардын бардыгы кыздын севинин негизин түзөт. Аларды саймалоо жана даярдоо жараяны мен үчүн абдан кызыктуу. Биз ата бабаларыбыздын каада салттарын эч качан унутпашыбыз зарыл. Керек болсо 21-чи кылымда өзүбүздүн тамырыбызды эске алышыбыз абзел деп эсептейм. Эки бас кошулуп, бир жастыкта картайып деген сондай мисал.